7 aprel eldik revolyusiyanın işke aşuusuna batken eli da salımın koşkon. Анткени облустагы чегара маселелери, халктын социалдык көйгөйлөрү күчөп турган. Мындан улам Бакиевдик бийликти кулатып, элдин талабын аткара турган бийликти орнотуу элдин мүдөөсү болгон. Биздин Баткен шаары, Баткен району Өзбекстан, Тажикстан менен чегарада тургандыктан көп маселелер ушу чечилген жок. Мына азыркы диспутун чечилбегендиктен элдин кыжыры келип, шол мемлекетке 7 апрелдеги революцияга Баткен эли кошулуп, Distributivli birliktin kılbağanını farklı kıldı. Mında Kırgızstan üblölük başkarudan arılıp, parlamentik başkarunun yoluna düştü. Çegara'da yaşayan Batken oblusunun ayıl turgundarı için köz karansız joldor kurulup, koşuna ülkenin çegaraçılarının tekşerülerinin zapkı tartıp gelgen turgundar, toz kolduksuz kattamga ye boluşkanın aytışuda. Hazırkı birliklerde aytıp görsek, mana Afkotno joldor kurulup, mana Tacikistan, Özbekistan, mana Aksay aylığa dağı, hiç kanday Tacikistan'ın postordan ötpey, özünce joldor kurulup, çegaralar bargan sayın taht alıp meme olup atat. Degenmenin Kırgızstan'dağı partiyalık sistemaga narazı bolgondor da bar. Алардын айтымында Акаевдин жана Бакиевдин тушундагы үйбүлөлүк режим кайталанып жатат. Болгон эле бийликти көпчүлүк коалициянын өкүлдөрү бөлүп алышкан. Мында жогорку орундарга тажрыйбасына карап эмес, партиясына карап кадр тандалып жатат дешүүдө. Бул саясий партиялардагы мындай чыкканда балалык ооруда. Бул албетте мындан коом арылыш керек. Ошол эле мезгилде партиялардын ичинен дагы мындай такшалган күчтүү жалпы мамлекетти башкарууга жөндөмдүү партиялар аз экендиги, алардын биринин бири болгон атаандашуусу жакшы жетишпей жатат. Областтарды ошо партиялар өздөрү бөлүп алып, да квартал башчыдан да губернаторго чейин бөлүп алып, жакшы иштер болгонун билимиге да карабайт, анан кесиптериге да карабайт. Например, затейник затейниктин ишин кылыш керек, инженер инженердин ишин кылышы керек. Ошолорду эч билимиге карабай туруп эле жумуштарга коюп алатат. Ошондуктан Кыргызстан элинин алдыга жакшы жылышына тоскоол болуп атат. Баткенде өткөн 7 апрель элдик революция күнүнө мекеме ишканалардын кызматкерлери катышты. Мында курман болгондорду эскерип бата кылынды. Иш-чаранын алкагында Үркүндүн 100 жылдыгына жана Жусуп Баласагандын 1000 жылдыгына карата сүрөт көргөзмөсү уюштурулду. Эскерте кетсек, Баткен облусунан апрель окуясына 20га жакын жаран катышкан. Алардын ичинен 6 курман болуп, 3 жаракат алган. Курман болгондордун арасында биздин Баткен облусунан дагы жердештерибиз болду, Алар Абыталы уулу Азамат Кожонов Зайриддин, Ашыров Кудурет, Камбаров Акжол, Адилажанов Алишер, жана Турдалиев Мирланбек деген биздин жигиттерибиз болду. Бул мекендештерибиз элибиздин эркиндиги, балдарыбыздын келечеги үчүн кан төгүштү. Нургазы Жайнаков, Бакты Экнишанбай уулу, 7 канал, Баткен өкүлчүлүгү. Болочок жетекчилерибиз